Мэрия Бишкекке кирүүгө акча талап кылынат деген маалымат чындыкка дал келбейт. Шаарга кирүүгө акча талап кылынат деген маалымат чындыкка дал келбейт. Бул фейк. Бул тууралуу медиадан билдиришти. Мындай сунуштамалар жайында коомдук талкууга алынып чыккан. Шаар тургундарынын сын пикирлерин жана коомдук пикирди эске алып токтотулган шаардык муниципалитет учурда иш алып барган багыттардын ичинде жол оңдоо иштери, жол чырактардын иштөөсү боюнча санариптик чечимдер жана көп кабаттуу парковка куруу маселесин чечүү турат деп айтылат маалыматта. Бишкектин жанында автобус жол четинде турган кроссоверди ала салдыра сүздү. Новопавловкада номер 145 автобус жолдун четинде турган кроссоверди ала салдыра сүздү. Бишкек мэриясынан билдиришкендей, окуя бүгүн болжол менен саат 9:20 болгон. Видеодо көрүнүп тургандай, коомдук транспорт күү менен келип сүзгөндүктөн жол четиндеги Honda CR-ды ала салып кеткен. Муниципалитет жүргүнчүлөрдүн арасында жабыркагандар жок экенин белгилешти. Ал арада мэрия автобустун ичинен тартылган кадрды жарыялап, кырсык анын айдоочусунун күнөөсүнөн улам болду деген алдын ала божомолун билдирди. Муниципалитет айдоочулардын суранычы менен план толтуруудан бошотулганына, кырсыкты алдын алуу боюнча бир катар иш-аракеттер көрүлгөнүнө карабастан мындай окуялар болуп жатканын белгилеп, мамлекеттик мүлүккө зыян келтиргендиги үчүн жоопкерчиликти күчөткөн мыйзам долбоорун иштеп чыгуу зарылдыгын кошумчалады. Булак Спутник Эжи. Кара-Балтада портер менен кичи автобустун сүзүшкөн видеосу тарады. Кара-Балта шаарында портер менен спринтер кагышкан учур видеого түшүп калган. Видеодо кичи автобус портерди сүзгөндөн кийин жолдун четиндеги дүкөндү сүзгөнүн көрүүгө болот. Ал эми портердин айдоочусу менен жүргүнчүсү ооруканага жаткырылды. Милиция бул окуя боюнча маалымат бере элек. Президент Марат Сыдыковду судьялык кызматтан кетирген жок. Марат Сыдыков судьялык кызматынан кеткен жок. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Аскат Алагөзов билдирди. Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун судьясы Марат Сыдыков судьялардын кеңешине судьялык кызмат ордунан өз каалоосу боюнча бошотуу тууралуу арыз менен кайрылган. Судьялар кеңеши бул арызды канааттандырып, аны кызматтан бошотуу чечимин президент Садыр Жапаровго киргизишти. Бул сунуш мамлекет башчысы тарабынан канааттандыруусуз калтырылып, материалдар артка кайтарылды деп айтылат маалыматта. Сосновка постунда оор жүк ташуучу унаалардын бардык түрүнө чектөө киргизилди. Бүгүн 1-декабрда Бишкек Ош унаа жолунда кар жаап жана жол тайгак болуп жаткандыгына байланыштуу кырсыктарды алдын алуу, жарандардын кырсыкка кабылуусуна жол бербөө жана жол тыгындарын болтурбоо максатында Жайыл районунун Сосновка постунда оор жүк ташуучу унаалардын бардык түрүнө саат 10:15 тартып убактылуу чектөө киргизилди. Унаа жолдун абалы жакшырган учурда чектөө алынат. Бүгүн 1-декабрь 2024 саат 10:15 пост толкун 1 аба ырайынын кескин өзгөрүлгөнүнө байланыштуу кар жаатканда оор жүк ташуучу унааларга жол жабылды. 118 километрде фуралар буксуйт туруп калышты. Тиги фура туруп калыптыр, эме трал туруп калыптыр. Ол акшыл чыга албай атат. Посту жабалуу уланбай эке. Жаап тура алчы, биз бир сире тазалап, полный подсыпка иштерин кылып бүтүрүп алалычы. Унаада бараткандар көтөсүз чыга калган жырткычка күбө болушту. Жалал Абад облусунун Тогустору районундагы Казарман айылынын тоолорунда карышкыр байкалды. Биз тоонун арасындагы жол менен бара жатканбыз. Бир маалда бир чоң жырткыч бурулуштан секирип чыгып, жолду бойлой чуркап жөнөдү. Аны кууп жетип карышкыр экенин көрдүк. Боз жырткыч жолду бойлой тез чуркап бара жатты. Тоолуу жолдо карышкыр менен жарышканды токтотууну туура көрдүк. Ал аскага жашынган бойдон көздөн кайын болду дешет окуянын күбөлөрү. Муну менен катар Нарын облусунун аймагында да карышкыр күч алды. Бул тууралуу окуянын күбөлөрү билдиришти. Алардын айтымында видео долоон ашуусунан түшүп келе жатканда Кара Үңкүр айылына жетпей тартылган. Карышкыр суудан өтүп келе жаткан. Бизди көрөрү менен өркөп ары жакка кетип калды. Былтыр туулган жаш карышкырдай туюлду дешет алар. Булак Турмуш Кежи.
Бишкектеги автобус айдоочулары план төгүүдөн кутулушат. Бишкек мэри Айбек Жонушалиевдин чечими менен 2 декабрдан тарта муниципалдык автобустарда накталай акча чогултуу планы жокко чыгарылат. Бул тууралуу мэрия кабарлады. Эскерте кетсек, буга чейин автобус айдоочулары планды аткаруу оорчулук жаратып, аны толтуруу үчүн көбүрөөк жүргүнчү алуу максатында жарышка түшүүгө туура келип жатканын айтып, нааразы болушкан. Мэрдин чечимине ылайык план жокко чыгарылат. Бирок накталай төлөнгөн акчанын эсеби камералар аркылуу көзөмөлдөнмөкчү. Эгер акча жетпей кала турган болсо, анда айдоочуларга карата чара көрүлөрү айтылды. Муниципалитет автобустарда жол кирие накталай эмес төлөдө 17 сом, кечи автобустарда 20 сом. Валидатор орнотулган автобуста накталай 20 сом экенин эске салды. Кече Борбор каланын башчысы Бишкек шаардык транспорт ишканасынын жана департаментинин бир нече кызматкерине сөгүш берип, эреже бузган 24 айдоочуну иштен алууну тапшырган. Ошто уурулукка кирип, камераны көрүп, дүкөндө өрттөп жиберген шектөөлөр кармалды. Ош шаарынын Курманжанатка көчөсүндө орун алган Жети Батыр аталышындагы азык-түлүк дүкөнүн өрттөп кеткен 2 шектөөнү кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Милицияга 19 ноябрь күнү Ош шаарынын 1986-жылы туулган тургуну арыз менен кайрылган. Ал арызында Жети Батыр аталышындагы азык-түлүк дүкөнүн белгисиз жарандар өрттөп кеткенин билдирген. Факты Ош шаарынын ички иштер башкармалыгына кылмыш жаза кодексин 216-беренеси менен катталып, ыкчам тергөө иштери жүргүзүлгөн. Кылмышка шектүү катары Ош шаарынын 1993-2000 жылы туулган тургундар кармалып, соттун чечими менен 2 айга камакка алынды. Тергөө иштеринин алгачкы жүрүшүндө маалым болгондой, алар дүкөнгө уурулукка киргенин, көзөмөл камераларын көрүп калып, коркконунан жана изин жашыруу максатында Жети Батыр дүкөнүн өрттөп жиберишкендигин айтышкан. Шектүүлөр буга чейин да адам өлтүрүү, уурулук жана башка беренелер менен бир нече жолу соттолгондугу аныкталган. Булак Серепкежи. Кыргыз армиясы дагы эле коркунучтуу абалда деп Facebook колдонуучу Самара Босумбаева пост жазып, армияда кызмат өтүп жатып, келтек жеп больницада жаткан солдаттын сүрөтү менен бөлүшүп, мындай деген: 18 жаштагы чырактай болгон Шашынбаев Эрик Бактиярович улуттук гвардияга аскердик милдетин өтөгөнү кетип, эми мынтип жарым жан болуп ооруканада жатат. Баланы улуттук гвардиянын 1-ардак кароол ротасынын 2-взводунун 1-бөлүкчөсүндө иштеген 2 сержант айоосуз сабашкан. Натыйжада Эриктин бир бөйрөгү чачырап кеткен. Сабалгандан кийин ага эч кандай медициналык жардам көрсөтүшкөн эмес. Бала күндөн күнгө оорлошуп, кан сийип турбай жатып калган. Жакшы болуп кетет деп ойлошуп, эч кимге айтпай, жашырып, кармап жатышкан. Акыры коркушуп, 8 күндөн кийин гана улуттук госпиталга алып келишкен. Баланын ата-энеси Караколдо турат. Баласына чалышканда жыгылып кетип ооруп жатканын айтып жашырган. Эми мынтип жапжаш кырчындай баланын кан басымы 150, 100, 140, 90дон түшпөй жаны кейип, зөөкөр сержанттардын азабын тартып, кан сийип ден соолугу менен күрөшүп жатат. Кыргыз армиясынын абалы ушул болсо, кайсы ата-эне баласын жиберет? Мекенди коргоп, душмандын колунан жабыркабай, бир келесоо сержанттардын өздөрүнүн жеке талаптарын аткартыш үчүн кылган зөөкүрлүгүнөн жабыркагандар ондоп саналат. Коргоо министрлиги бул боюнча улуттук гвардияны катуу текшерүүгө алсын. Жапжаш баланын убалы кимге? Баласынын абалына жаны кейип, колдон келсе жанын берүүгө даяр эне байкушту уккан жан жок. Мындан бөлөк 7 баласы бар. Сабаган тарап эч кандай жардам кылган эмес. Улуттук госпиталдагылар болсо ар кайсыл шылтоон айтып, баланы чыгарып салганы жатканын айтышты. Ушул ишти Камчыбек Кыдыршаевич өз көзөмөлүнө алып, кыргыз армиясын катуу текшербесе, мындай окуялардын болгону болгон. Сураныч бөлүшүп коюңуздар. Бул окуя резонанс болушу керек. Барыбызда бала бар.